Кутмандуу кечиңиздер менен, ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары, алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? Бүгүн 8 сентябрь 2025 жыл. Манистрим: доллар 87 сом 40 тыйын, евро 101 сом 80 тыйын. Жанынан көрсөтөлү барып. Бул жагын рубль 1.063 экен, достор, мына көрүңүздөр. Кечки курс: тенге 0.162, лира 1.90, фунт 115 сом, юань 12 сом 60 тыйын. Бул обменкада доллар 87 сом 40 тыйын, евро 101 сом 60 тыйын, рубль 1.062. Каналды колдоп, баягыдай эле тырс тырс лайктардан басып көрүп туруңуздар. Алдыда көргөзүп беребиз. Бишкек шаары, Москва, Абдрахманов көчөлөрүнүн кесилишинен көргөзүп берип атабыз. Эң жогору ушул курс плюс акча алмаштыруу жайында экен. Рубль боюнча 1.063, доллар 87 сом 40 тыйын, евро 101 сом 80 тыйын, тенге 0.162, юань 12 сом 60 тыйын, сум бул жерде 0.006. Курс плюс, достор. Партнер акча алмаштыруу жайында: доллар 87 сом 40 тыйын, евро 101 сом 90 тыйын, рубль 1.06, сатуу 1.07 тыйын. Эң төмөн ушул обменкада экен. Инвест: доллар 87 сом 40 тыйын, евро 101 сом 70 тыйын, рубль 1.056, достор. Караңыздар, сатылышы 1.066. Азия Трейд: доллар 87 сом 40 тыйын, евро 101 сом 70 тыйын, рубль 1.063. Ушул жерде дагы өйдөрөөк экен. Лира 1.80, юань 11 сом 50 тыйын, тенге 0.162 тыйын. Мына. Ушу менен видеону аяктайбыз, достор. Сак саламатта туруңуздар. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Сиздер менен канал автору Данияр болду, Дон Кабар каналы. Саат 20:30га карата көрдүңүздөр Бишкек шаарынан, туугандар. Өзгөрүүлөр болсо, сөзсүз түрдө көргөзүп берип турганга аракет кылабыз.